Мен Абжапар кызы Айзат, Кара Кулжа районундагы Бакей Эшмамбетов орто мектептин кыргыз тили жана адабият мугалими. Бакыт дебейм мына мындан башканы. Балдар менен өткөн өмүр гүл өмүр. «Саламатсызбы, эжей» деген сөзү үчүн мен мектептен кетким келбейт бир өмүр. 2017-жылы Ош гуманитардык педагогикалык институтун ийгиликтүү аяктагам. 2018-жылдан 2020-жылга чейин Ош мамлекеттик университетинин Кара Кулжа мектеп гимназиясында үзүрлүү эмгектенгем. 2023-жылдан тартып Бакей Эшмамбетов мектебинде ийгиликтүү эмгектенип келемин. Андан тышкары, азыркы учурда Ош мамлекеттик университетинде магистратура бөлүмүндө биринчи курстун магистримин. «Мугалим тынымсыз окуп турбаса, ал мугалимдиктен калат» деп айтылгандай, мугалимдин устаттыгы жана окутуунун жаңы технологияларын үйрөнүү максатында ар түрдүү семинар, тренингдердин катышуучусумун. Облустук олимпиадага катышып, өзүнүн билими жана аракети менен ийгиликтүү жыйынтык көрсөткөн Асанова Аруке кыргыз тили жана адабияты сабагы боюнча өзүнүн мыкты жөндөмдүүлүгүн көрсөтө алды жана алдыга койгон максаттарына жетүү жолунда маанилүү кадамдарды жасады. Окуучунун жан дүйнөсүнө бүлүк салган түбү жок ойго кептелдирип толгонто алган сабактарды өтүү үчүн мугалимден көп эмгек талап кылынат. Санариптик билим берүү ресурстары мугалимге кызыктуу сабак өтүүгө жана окуучуларга материалды ийгиликтүү үйрөнүүгө жардам берет. Менин педагогикалык ишмердүүлүгүмдө колдонгон усулдар: сезимдер таблицасы, Блумдун таксономиясы, Фишдом, адашкан чынжырча, Троя аты, алты калпак, Вендин диаграммасы жана башкалар. Платформалар: Canva, GammaUp, Quizizz, Mytest, Kahoot, Мультиурок, Schooleye, Classroom, Wooclap, Prezi. Мен кыргыз тили мугалими катары окуучуларга өз элинин тилин, маданиятын, тарыхын үйрөтүүгө жана тил аркылуу акыл ойду өстүргөн инсандарды калыптандыруу менин тилегим.